Кичине власть жок болуп атат да. Алар деле азыр деле ойлонуп жүрүшөт, кантип ушул Бейшеналиевди ордуна койсок депчи. Башкы прокурор менен мен жакшы болчумун. Экөөбүз бир партияда жүрүп, бир шайлоодо жүрүп, акырында барып аны Садыр Нуркожоевич чечип, экөөбүздү жараштырды. Кылмыш иши токтогондон кийин жараштырдыбы же кылмыш иши ачылып, тергөө жүрүп атканда жараштырдыбы? Садыр Нуркожоевич менен жумуш боюнча мен сүйлөшүп турам. Канчалык сен берсең, ошончолук келип атат окшойт балам. Адам деген жашагысы келип эметип калат. Жок, андай болбой атат.